Эдил мырза, мына Кыргызстанда парламенттик шайлоонун жыйынтыгына байланыштуу толкундоолор президент баштаган бир катар бийлик бутактарынын жетекчилеринин кызматтан кетиши менен коштолду. Кыргызстанда жаңы өкмөт, Садыр Жапаров башта турган өкмөт иштей баштады. Алдыда айтылгандай эле Казакстан, Орусиябы, ошол эле Евробиримдик, Британия мындай легитимдүү деп тааныганына карасан, Сооронбай Жээнбеков кызматтан кетүүнү чечти. Ушундай бир жыйынтыкты Британияда кандай кабыл алышты? Эми албетте буну баягы өтө тез тез күнүгө мына кырдаал өтө өзгөрүп турду. Чет өлкөлүктөр эмес, биз өзүбүз ошол эле Кыргызстанда Бишкекте тургандар, ошол эле саясаттын чордонунда жүргөн журналист саясатчылардын өздөрүн да башы айланып тегеренип атканда, албетте көп учурларда биз байкап аттык, биздин эл аралык партнерлор, ошол эле журналисттер болобу, чет өлкөлүк аналитиктер, алар өздөрү үлгүрбөй атышты. Анткени алар үчүн албетте буну баарын которуп алыш керек, анан баардыгын кечинде бир эмкени угуп, анан мындай бир корутундуга келип мындай болот экен десе эле толугу менен өзгөрүп кетип атпадыбы? Буюрса, мына бүгүн эртең менен таң атпай Европа убактысы боюнча жанагыл бизде салтанаттуу түрдө баардык ачык ушул конституциялык процедуранын толук тартиби боюнча Сооронбай Жээнбеков өзүнүн президенттигинен өз ыктыяры менен баш тартып, анан ортодо жанагы бийлик жаңы биздин кечээ эле бекитилген өкмөт башчы Садыр Нургожоевко өтүп бараткан баардыгына даана ачык көрсөтүлдү. Ал жерде эч кандай баардыгы конституциялык талаптарда, анан Жогорку Кеңештин отурумунда болгону өтө жакшы, кандайдыр бир биз көрдүк кыргыз элинин дагы маанайын көтөрүп, анан албетте биздин эл аралык партнерлорго да биз ошол эле учурда биздин жаңы министрибиз Руслан Казакбаев мырзанын көрсөтмөсү менен биз толугу менен баардык элчиликтер өздөрүнүн ошол турган катышкан биздин мамлекеттер менен, өзү ошол эле өкмөт тышкы иштер министрлиги менен, министрликтери менен гана эмес, жалпы ошол аналитикалык борборлор менен, инвесторлордун өкүлдөрү менен, журналист, пресса өкүлдөрү менен баардыгы менен азыр мына бир канча толук бир күн ошолор менен алек болуп атабыз, ушуну түшүндүрүү боюнча, жеткизүү боюнча. Түшүнүктүү. Ошол эле жерден бир Европа биримдигинин кечээки билдирүүсүн, 15-октябрдагы билдирүүсүн окуй кетели. Албетте сиз Британиядагы Кыргызстандын элчиси болуп иштеп жатасыз, бирок Европа биримдигинин билдирүүсүндө мындай деп айтылып атат да: президенттин ыйгарым укуктары конституцияга ылайык, Кыргызстандын эл аралык милдеттенмелерин, алардын ичинде мыйзам үстөмдүгүн, адам укуктарын, фундаменталдуу эркиндиктерди сыйлоо менен ишке ашырылганы маанилүү деп баса белгиледи дагы. Андан кийин президенттин ыйгарым укуктары спикерден премьер министрге өткөрүлгөнү тууралуу кабарлар бул багытта олуттуу суроолорду жаратат деп айтылды билдирүүдө. Демек, Кыргызстандагы акыркы саясий өзгөрүүлөрдү, акыркы саясий бир мунасаны баардык эле эл аралык акторлор кош колдоп кабыл алды деп айтсак болобу? Жок, бул Европа биримдигинин билдирүүсү, бул кечээ күнү кечинде чыккан. Ал учурда бул маалымат так жана мындай толук кандуу чагылдырылган эмес. Бүгүн толук менен башка кырдаал түзүлдү. Менин оюмча өзгөчө, өтө туура сөздөр айтылды. Жанагы эле жаңы мамлекет башчынын ыйгарымдуктарын аткаруучусу Жапаров Садыр мырзанын тарабынан толук кандуу айтылды. Баардык конституциялык талаптар конституциялык майдандан чыкпай, бүт мыйзамдуу жол менен баардык тийишүлүү мөөнөтүндө, тийишүлүү азыркы эрежелер боюнча жанагындай шайлоолор өтүп, ар кайсыл жаңы конституциялык реформалар, структуралык өзгөртүүлөр, ар кандай демилгелердин баардыгы ушул бийлик бутактары толук кандуу иштей баштагандан кийин, анан ошондо кайра конституциялык өзгөртүүлөрдү ачсак болот деген менин оюмча ошондой билдирүүсү өтө туура кандайдыр бир таасир калтырат. Анан көптөгөн сөздөр болуп атпадыбы, балан чаг минтип кетишет экен, анан бийлик башкача иштешип калат экен деп, ошонун ар кандай кандайдыр бир тынчтануулардын баардыгына менин оюмча жооп берилди.
Эдил мырза, ошол учурда дагы бир маанилүү бир учурду белгилегим келип жатат. Ошол эле сиз элчи болуп иштеп жаткан Британия өкмөтүнүн билдирүүсүндө дагы, Бириккен Улуттар Уюмунун билдирүүсүндө дагы Кыргызстандагы баардык чечимдер конституцияга ылайык кабылданышы керек, ошондой эле баардык тараптардын пикирин камтыш керек деп белгиленди. Ошондой ишара болду, инклюзивдүү бир чечим болуш керек дегендейчи. Өзүңүз билгендей, парламенттик шайлоого бир топ саясий күчтөр катышкан, ошол эле алардын арасында жаштар да бар, реформачыл да күчтөр бар дегендей. Ушул соңку саясий мунаса канчалык баардык тараптардын пикирин же болбосо талабын канааттандырган мунаса болду? Албетте сиз элчисиз, кызматта турасыз, бирок канчалык ошол талап аткарылды деп ойлойсуз? Жок, бул эми албетте талапта коюуга болбойт, анткени бунун баардыгы кыргыздын ички өзүбүздүн ички ишибиз. Бул өзүбүздүн суверендүү, өзүбүздүн көз карандысыз мамлекет болгондон кийин өзүбүздүн ич ара, өзүбүз мына ири отуруп түз кеңешип чечимдерди кабыл алып атабыз. Бул мына мисалы азыр бирөөнүн колуна бийлик түшүп калды деп анан түбөлүккө түшүп калган жери жок. Мунун баардыгы ошол конституцияда көрсөтүлгөн мөөнөттөрдө, конституцияда көрсөтүлгөн кепилдик берге турган эрежелер боюнча баардык мыйзамдуу жолдо ар бир каалаган саясий күч катыша ала турган сөз эркиндиги, жыйналыш эркиндиктери камсыз кыла турчу шарттарда шайлоого жанагы таймашка чыгып кыргыз элинин, Кыргызстан жалпы көп улуттуу мамлекет биздин элибиздин добуштарына кандайдыр бир күрөш жүрөт, анан ошол күрөштүн негизинде жаңы толук кандуу органдар түзүлөт. Менин оюмча буга дагы бир жолу мына биздин жалпы ушул жаңы шайланган, бекитилген жетекчилер дагы, ошол эле биздин азыр иштеп аткан жогорку кеңештин курамы дагы бир жолу кепилдик бере алабыз деп бүгүн жакшы сөздөр айтылды. Демек сиз дагы деле болсо ошол процесс болот, шайлоодон кийин дагы мындай көч түзөлөт деген маанайда турат окшойсуз. Батыш өлкөлөрүнүн бирөөнүн билдирүүсү тууралуу сөз кылгым келип жатат. Анда так айтылды да, Кыргызстандагы демократиянын өнүгүшүнө уюшкан кылмыштуу топтордун саясатка жана ошо шайлоого аралашуу аракети бөгөт болуп жатат деп. Ошондо Кыргызстан бүгүнкүдөй 16 октябрдагыдай компромисс менен, саясий бир чечимдер менен дүйнөнү ишендире алабы? Ушул саясатка, шайлоого уюшкан кылмыштуу топтор аралашпай таасирин тийгизбей эле деп. Эми мен айтып коюшум керек, Кубат мырза, бул уюшулган кылмыштуулук биринчи жолу биздин саясатка аралашабыз же чет өлкөлүк прессада Кыргызстанда уюшулган кылмыштуулуктун таасири күчтүү деп биринчи жолу айтылган жери жок. Мына биздин өзүбүздүн эсибизде 2005-2006 жылдары ошондо да уюшулган кылмыштуулуктун ролу жана таасири боюнча өтө көп сөздөр айтылган, биздин өзүбүздүн башыбыздан өткөн. Ошол учурда мен мына бейөкмөт уюмдардын атынан, жалпы жарандык коомдун атынан ошол процесстерге каршы туруштук берип ошондо катышканбыз. Же болбосо ошол эле биздин мына чет өлкөлүк дипломаттардын белгилүүсү мына ошол жерде дагы мындай катышып турган, анан тарыхыбыз бар. Эми ошол бир заматта эле баланча мындай факторлор ачыкка чыга калды деп да айтууга болбойт. Бунун баардыгы мындай өнүгүп аткан мамлекеттердин, бизге окшогон мындай өзүнө мындай өнүгүп аткан демократиялардын арасында жанагындай өтө кубаттуу толук кандуу өнүкпөгөн саясий партиялар же жанагындай бийлик кичине азайып баягы аксап бараткан учурларда 1-2-3 күн балким уюшулган кылмыштуулуктун ролу өтө жогору болгондур. Бирок мына мен азыр эле жаңы дайындалган улуттук коопсуздук кызматынын жаңы төрагасы Камчыбек Ташиевдин пресс конференциясында эле көрдүк, мына анын баардыгын эле көрүп турабыз. Ал өтө жанагындай так жана ишенимдүү айтып кетип атат. Ушул уюшулган кылмыштуулук боюнча ар кандай бир криминал башкалар жөнүндө. Менин оюмча азыр мына негизги биз үчүн, мына дипломаттар үчүн, дипломаттар гана үчүн эмес, жалпы элибиз үчүн, жаңы бийлик үчүн эң негизги кандайдыр бир мындай бир имидж же түшүнбөстүк, бул ошол кээ бир дүйнөлүк пресса каражаттары ал жанагыл мына түрмөдөн чыгып эле эртеси премьер министр боло калды же мурун баягыдай бир терроризм сыяктуу баланча бир похищение кылган кишилер
алар азыр мына президент боло калды деген өтө туура эмес. Анткени биз сүйлөшүп көрсөк, элдер аны ошону угуп алып эле кадимкидей бандиттер биздин мамлекетти жетектеп калды деп түшүнүшөт. Биз аларга албетте ар бирөөсүнө шашпай баардыгына түшүндүрүп берип атабыз. Мисалы Садыр Нургожоевич Жапаров бул мисалы өтө белгилүү биздин саясатчы, эки мөөнөт депутат болгон. Алар мына ошол эле Ташиев, Жапаров жетектеген Атажурт партиясы 2010 жылкы эркин таза жана шайлоодо биринчи орунду алып келишкен. Мисалы ошол эле балким 2010 жылы эле бийликке келе турган мырзалар болчу. Мына 10 жылдан кийин ал бийликке жетишип атышат. А мына өзү ошол камаган, бул Ташиевти да камаган, Жапаровту да камаган, калгандарын дагы ошол камакка бир сыйрадан камап чыккан өзү Алмазбек Атамбаев өзү моюнга алып атат. Азыр өзү камакта отурат дагы айтып атат. Түшүнүктүм. Көрсө менин учурумда өтө туура эмес чечимдер менен өтө көп акыйкатсыздык болуп тур деп. Анан албетте өзү Жапаров ошол жерде караколдо жанагындай губернатор туткунга алынбаган күндө дагы анын үстүнөн ошол кылмыш ишти козготушуп, бөйрөктөн шыйрак чыгарып, аны жанагындай 11 канча 15 жылга каматып, мына 4 жыл отуруп чыгып атат. Анан ошон үчүн дүйнөлүк прессага дагы, эл аралык коомчулукка да, коомдук пикирге дагы биздин дипломат катары милдетибиз, патриот катары милдетибиз муну тактоо киргизип, ушундай туура эмес түшүнүктөрдү биз оңдоп ишендириш керек. Ошондой эле билдирүүлөрдү орус маалымат каражаттарда жазып чыгышты. Орусия демекчи, Орусия ушул бир нече күндөрдө Кыргызстанга финансылык жардамды убактылуу токтотуп жатканын билдирди. Дипломатиянын тилинде, албетте сиз Британиядагы элчисиз, бирок дипломатиянын тилинде бул эмнеден кабар берет? Жок, мен билишимче бул уже өткөн жумада мындай чечим кабыл алынган. Жалпы эле ушундай башаламандык болуп атканда бизде өкмөтүбүз барбы, жокпу, кайсы министрлик иштейт, иштебейт, ак үйүбүз жанагындай талкаланып калганда бул чечим Россия Федерациясы тарабынан мындай эле түшүнүктүү эле логикалык процесс менен кабыл алынган. Алар эми саат сайын бизге финансылык жардам берип турушат же күн сайын ошол бизге акча которуп турат дегенде токтоткон жери жок да. Туурабы? Ал баягы бир алардын деле муну жардам катары биз туура түшүнүшүбүз керек да. Биз өзүбүз өз карантсыз мамлекет, биз өзүбүздү эле багып жүрөбүз. Андай деле бирөөнүн бир жардамынан бирөө бизге нан берип же аш берип бизди кошабыз тогузган жери жок. Ошондуктан муну биз айтып коюшубуз керек. Биздин ички иштерибиздин бардыгын өзүбүз жалпы Кыргызстан эли чечип атабыз. Албетте жанагындай биринчи жолу башыбыздан өткөн жери жок. Сырткы биздин партнерлорубуз, ишенген жакын алыскы мындай катышыбыз бар мамлекеттер менен алар бардыгы тескерисинче бул кыргыздар өздөрү чечип алышат, а биз четте туруп туралык. Чечкен замат биз булар менен кызматташууга даярбыз деп кайра-кайра кайтылап айтып келишти. Мен ишендире алам, мына мен билишимче ушул жалпы дүйнөлүк коомчулуктан дагы биздин стратегиялык партнерлордун тарабынан дагы бир да мүнөткө бизден байланыш үзгөнгө же кандайдыр бир жактырбоо, кандайдыр бир кыр көрсөткөнгө эч кимиси барган жери жок. Бардыгы чыдамдык менен бизди күттү. Мына 10 күндүн ичинде бул кризис чечилди деп айтсак болот. Мына эртең бир сүгүнү толугу менен башка маанай түзүлөт деп мен ишендире алам. Бирок Кыргызстандын ошо жаңы өкмөтү ошол кырдаал жайында экенин эл аралык партнерлорго айтып жеткирип ишара кылганга үлгүрдүбү? Эми мына жаңы түзүлдү, жаңы биздин өкмөт башчы да, мамлекет башчы да ал дайындаган мына жаңы өкмөттүн курамы дагы жаңы ишке киришип баратат. Мына бизде дипломаттарда мындай экен, эми жалпы ушул профессионалдык милдет билесиздер. Биз мен мына мисалы элчимин. Эмне үчүн элчимин? Анткени мен элдин өкүлүмүн. Бизге бийлик кандай келет, ал эл чечет. Калк айтса калп айтпайт дегенде кимиси келет, ошого биз кызмат кылып, негизи ушул улуттук кызыкчылыгыбызды алдыга жылдырып, ошону жактап, мамлекеттин узак мөөнөттүү приоритеттерин биз коргоп, ушул жерде
Кандайдыр бир жалпы биздин коллектив коллегаларды менен чогу ушундай иштин үстүнөн иш жүргүзөбүз. Мен бирок дагы бир жолу айта алам. 10 күн мына турбуленттүү 10 күн деп бизди ушул эл аралык пресса бүгүн мына Кубат мырза өзүңүз билгендей белгилүү экономист журналы баш болуп BBC, Guardian, Independent, Financial Times гезиттердин баардыгы ошол биздин Кыргызстан боюнча макалаларды жарыялап атат. Кудай буйурса, биздин өтө кыска мөөнөттүн ичинде, 10 күндүн ичинде өткөн жанагындай окуялардын баардыгы кыска мөөнөттө баардыгы конституциялык жол менен коопсуздугубузга эч кандай бир коркунуч жаратпастан толугу менен азыр бардык тартип дагы мыйзамдуулук дагы кайра орноду. Буюрса эми шайлоолорду жакшы өткөзүп алсак мындан дагы бекем, мындан да мыйзамдуу таза бийликти орнотуп алабыз деген үмүттү биз айтып атабыз. Кыска мөөнөттө калына келген айтып атасыз, бирок кандай болсо дагы Кыргызстанда болгон 10 күн ичинде болгон окуялардын бир узак мөөнөттүк балким кесепеттер болушу мүмкүндүгүн белгилегендер жок эмес. Атап айтсак, Кыргызстандын мындай туруктуулук индексинде шек келдиби, кайрадан баягы туруксуз өлкө деген атка кондубу деген суроолор берип жатат. Кытайдын Кыргызстандагы элчилиги ушу кытайлык ишканаларга жасалган мамиле боюнча кабатырлануусун билдирип атат. Баягы инвестициялык климат начарладыбы деген маселе турат. Мындан тышкары Кыргызстан жардамга муктаж экенин өкмөт өкүлдөрү өздөрү дагы белгилей баштады. Андыктан мисалы элчи катары кандай иштерди жасай аласыз? Ошол эле Кыргызстанга жардам тартуудабы, азыркы кырдаалды калына келтирүүдөбү? Мен дагы бир жолу мен толук кандуу ишендире алам. Биздин мамлекет ошолунча эле мындай бир жардамга муктаж же ошол эле башкалардан акча же жардам кайыр сурап жашайт деген бул миф. Биздин көбүнчө биздин экономикабыз дагы өзүбүздүн элибиз дагы канча кыйын шартта болсо дагы өзүбүз өзүбүздү багып өзүбүз өзүбүздүн баягы эмебизди кесип баягыдай иштеп атабыз, жашап атабыз. Анан кандайдыр бир өзүбүздүн негизги байлыгыбыз биз өзүбүздүн көрүс карандысыздыгыбыз дагы мамлекеттүүлүгүбүз. Ошондуктан мен дайыма азыр эле дипломат болуп калган жеримден эмес, мен өзүм Кубат мырза сиз жакшы билесиз, мен эл аралык өзүм ушул мамилелер боюнча адисмин, тарыхты дагы политологияны жакшы билем. Биздин өзүбүздүн коомубуздун ушул өксүктүк комплексибиз бар. Кандайдыр бир жаш баладай эле башкаларга эркелей берип эле башкалардан баягыдай бир эмкен күтүп эле муктаж болуп эле бир кайыр сурагандай башка бирөөнүн эсебинен жашагандай болуп атабыз. Андай эмес, байыркы кыргыз эли өзүбүздүн мамлекеттүүлүгүбүз да бар, өзүбүздүн саясатыбыз, тышкы ички бүт багыттарын өзүбүз аныктап атабыз. Мына ушул эле кризистен айтып көрсөңүздөр, биздин улуу элибиз, биздин жанагындай биз сыймыктанчу жаштарыбыз, жанагындай акыйкатсыздыкка каршы чыккандар, ушунун баардыгы өтө чоң байлык Кубат. Анан кийин албетте кандайдыр бир 10 күндүн ичинде же өткөн учурларда мына билесиздер, өткөн 10 жылдын ичинде мен өтө бир чоң сынчы болуп келген өткөн бийликтердин мына бүт баардык кесепеттерин мына биз азыр көрүп атабыз. Мына азыр өздөрү чыгып алып өздөрү моюнга алып атышат. Көрсө биз туура эмес кылыптырбыз, көрсө биз көп нерселерди сокур болчу экенбиз деп мына азыр өздөрү айтып атышат. Мен ушуну тилейт элем Кубат мырза, жалпы баардыгыбыз мына ушул окуяларды биз үмүт инкылабы деп айтылып атат. Үмүт инкылабы деп дүйнөгө жалпы жаңырып атат. Эми ушунун баардыгын жакшы жаманды, жакшы жактарын жакшы деп, жаман жактарын баардыгын оңдоп буйурса, дипломаттардын деле гана эмес, мына мен мисалы биздин саясий жетекчибиз аксакал киши Өмүрбек Чиркешевдин сөзүнө көңүл бурат элем да, биз баардыгыбыз азыр бир жакадан баш болуп ушул кыйын учурда бири бирибизден баягыдай жетишпегендиктер издебей баардыгыбыз ушул улуттук патриотизмдин тегерегинде мамлекеттик бир биригүү лозунгаларын тегерегинде биригели деп чакырып кетет элем. Жоопкерчилик деген дагы маселе бар, сиз айтып өтпөдүңүзбү? Кемчиликтер кеткенин азыр моюнга алып атышат депчи. Кемчиликтер кеткен учурда сиз кызматта турдуңуз, сиз өзүңүз ошол кемчиликтерди убагында айта алдыңызбы?
Мен сизди толук кандуу ишендире алам. Мен билген адамдар дайыма жакшы билишет. Мен өзүмдүн дайыма пикирим бар. Ал пикиримди мен ошол замат жетекчиликке жеткизип турам, жакшы сөзүмдү да, жаман сөзүмдү. Бирок дипломаттардын мындай өзүңүздөр билесиздер, тарыхый өзүнүн чектөөлөрү бар, түшүнүктүү бар. Биздин көбүнчө жумушубуздун баардыгы бул тымызын көмүскөнүн артында, жана көшөгөнүн артында мындай өтөт да. Мен сизди угушкан жокпу? Эмне десиздер? Сизди угушкан жокпу? Эми угушканы, угушпаганы эми баардыгы президент дагы, өкмөт дагы, алардын баардыгы чечүүчү ролдор жетекчилер. Жетекчилер кандай чечет? Дипломаттар бизге жагабы, жакпайбы? Мен айтып коюшум керек. Ар бир өлкөдө ошондой. Ал мына АКШнын демократтары келет, дипломаттары иштейт, өзгөрөт. Республиканцы толугу менен карама-каршы башка саясатты жүргүзүп, аны дагы иштеш керек. Бул бирок мен үчүн бул профессионалдык гана милдет эмес. Бул дипломат болгондон кийин бул этика, протокол гана эмес. Мен үчүн азыркы учурда өтө мен жалпы эле дипломатиялык биздин дипломат коллегалардын атынан да айта алам. Бардыгыбыз ушунун бардыгын өтө коркунуч, ушу өтө тынчсыздануу сезимдери менен жашап чыктык. Азыркы учурда биз өзүбүздүн бардык күч аракеттерибизди аябастан баланча бир саясий күч үчүн эмес, баланча бул же тиги жетекчинин кызыкчылыгында эмес, жалпы улутубуздун кызыкчылыгында, мамлекеттин кызыкчылыгында бунун бардык иш аракеттерибизди аябастан биз ушул мамлекеттин имиджине, анан жанагыл приоритет коюлган максаттарына күч аракеттерибизди аябайбыз деп ишендире алам. 2005 жылдагы, 2010 жылдагы инкылаптан кийин дагы мурдагы бийлик тушунда кызматка келген жетекчилердин көбү кызматтан кеткени белгилүү. Анын ичинде элчилер да бар. Бул жолу кандай болуш керек деп ойлойсуз? Элчилер өз ордунда кала бериш керекпи? Кандай иш болуш керек? Эми ал билесиздер, бул биздин жетекчинин өздөрүнүн баягыдай эрки дегендей, бул дипломаттар өзгөчө элчилер, ошол элчиликтердин жетекчилери, бул ошол жетекчилердин өзүнүн каалоосунда, алар каалаган учурда биз кетебиз, каалаган учурда кандайдыр бир ишем этебиз. Мен, например, мисалы мен жеке өзүм айта алам, мен деле биякта ушул Лондондо жашоону бир таттуу көрүп кандайдыр бир андай менде жок. Бирок биз албетте, мен мисалы өзүм жөнүндө айта турган болсом, мына биз азыркы учурда негизги азыр максатыбыз өтө көп кесепеттер тийди, албетте биз көрүп атабыз. Батыш же эл арал эле коомдук пикирде гана эмес, мына тегеректе биз жөнүндө кандай гана кандай көрсөтүштү, өтө кээ бир аналитиктер биз окуп аттык, өтө оор бир кандай бир сөздөрдү айтып атышты. Мына биз көрдүк, биздин мурунку чоң мамлекет москвалык телеканалдар кандай көрсөтүп атышты. Албетте 2005 дагы, 2010 жылы дагы мындай өтө мындай бир тескери бир пикирди жаратуучу мындай биз өтө көп себеп берген эмеспиз. Азыркысы өтө оор, анан башкача болду да. Ошондуктан Кубат мырза, биздин жумушубуздун баркы дагы, мааниси дагы, пайдасы дагы 100 эсе азыр керектүүрөк. Азыр өтө биз мурун канча иштесек, андан да беш бетер ишке киришип, өзүбүздүн эл аралык коомчулукта, дүйнөлүк аренада Кыргыз Республикасы бар, биздин мамлекетибиз бар, мамлекеттүүлүгүбүз бекем, биз конституция менен, мыйзам менен жашаган, эркин шайлоо менен шайлалган демократиянын негизинде өзүбүздүн органдарыбызды, бийликтерибизди аныктаган элбиз деп сыймыктануу менен уялбай, тартынбай биз бул үмүт инкылабын жеңишине жетишкен деп туруп, ошонун негизинде чоң чоң жетишкендиктерге биз өнүгүү гүлдөгөнгө жеткизишибиз керек. Бул баардыгыбыздын максатыбыз. Анда өлкөдө тынчтык болсун, сизге ишиңизге ийгилик каалайбыз. Чоң рахмат, Эдил мырза.